90 000 сом киреше таптым инвестициядан. Кантип десеңиз, видеонун аягына чейин көрүңүз. Мен Ахматжанов Байман, Тимурлан Мирлан агайдын жана Сымбатбай агайдын инвестиция курсунда окуп, 90 000 сом киреше таптым. Мен бул 90 000 сом кирешени акциядан эмес, венчурный инвестициядан таптым. Венчурный инвестиция деген эмне? Бул эки адамдын ортосундагы договорлошкон инвестиция. Тактап айтканда, Сымбатбек агай жана Тимурлан агайдын инвестиция курсунда окуп, белгилүү бир окуу борборго инвестиция кылып, 90 000 сом пайда таптым. Андан сырткары дагы штор саткан бизнеске инвестиция кылып, ал жактан дагы 50 000 сом пайда көрдүм. Азыр, Аллага шүгүр, Тимурлан агайдын курсунда окуп жатып эле кирешелерге чыгып, окууга берген акчамды эки үч эсе актап алдым. Негизи буга чейин дагы Тимурлан агайдын бизнес курсун окуп, ал жактан дагы өзүбүздүн алдыга деген дүкөнүбүздү ачып, ал жактан дагы 675 000 кирешеге чыкканбыз. Эми болсо инвестиция курсун дагы окуп, бул жактан дагы ийгилик жаратып отурам. Инфо Фабрика окутуу борбору негизинде эле инвестицияны мыкты окутат, майын чыгарып окутат. Сиздер дагы окуңуздар, катталыңыздар.